Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Мына биз азыр Ош аэропортунан Кувейт мамлекетине кетип баратабыз умра сапарына. Азыр биз туура Мединага эмес, балким Кувейт мамлекетине учабыз. Мынакей, ажыларды алып кетти азыр буюрса. Эскерте кетүүчү нерсе: бул жерге келгениңиздерде өзүңөр менен мындай казан табактарыңарды көтөрүп келбесеңиздер жакшы болот. Азыр эле бирөөлөрдү ошентип казан табакты көтөрүп келген экен, кайра аркага кайтарып берди. Ошол нерселерди этибарга алып келгиле келгениңиздерде дагы. Анан умра сапары үчүн сом эмес, балким акчаңарды долларга алмаштырып алып келгиле. Саудияда сом иштелбейт, ал жерде доллар иштелет. Ошондуктан ошол нерселерди дагы жакшылап карап коюңуздар. Тамам, биз азыр өтө беребизби? Бир эки ооз сөз сүйлөп коесузбу? Биздин умра башчыбыз Жүндү Дамла Санжар Тыныбек уулу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах Таала. Так, мир коеюн, а? Аллах Таала насип кылган экен. Ушул умра амалын аткарганга жетекчи болуп дагы бир ирет кетип атабыз. Бардык баарыбыз атимул хаджу вал умрату лиллах деп Аллах Тааланын буйругун аткарып, ажылыкты жана умраны аткаргыла деген буйрукту аткарып баратабыз. Мына сиздер көрүп турган адамдардын баардыгы ошол Аллахтын буйругун аткарып жол алышты. Аллах Таала кабыл кылсын. Анан умранын артыкчылыгынын бирөөнүн гана айта турган болсок, ажылык жана умранын сообу бейишкана деген. Кимде ким бейиштеги адамдарды көргүсү келсе, мына адамдар бир сыйра көрүп койсун. Ош эл аралык аэропортунан биз Жиддага карап через Кувейт учуп баратабыз. Иншалла, Аллах Таала булардын кылган ибадаттарын кабыл кылсын. Дайым биз менен болуп туруңуздар. Биз биринчи Оштон жылдык, иншалла. Салам. Каяка учуп атабыз ошондо? Азыр биз Кувейтке карап учабыз. Баамдатка 4 саат калды, бирок 5 саат учабыз. Кувейтте намазды окуйбуз Баамдаттачы. Андан нары Жиддага карап учабыз. Эхрамдар колдо болот. Жиддадан нары, Кувейттен нары биз эхрам байлап анан учабыз, иншалла. Ибадат шыр башталат жеткенден баштап, иншалла. Ага чейин дагы маалыматтарды берип барабыз да. Ар бир нерседе маалыматтарды берип атабыз, берип барабыз, иншалла. Азыр биз деген дуаны айтабыз. Бул сүннөт. Өзүнө аманат койгон нерсени эч качан текке кетирбеген Аллах Таалага сиздерди аманат койдук. Тынч калыңыздар, иншалла. Салам алейкум. Биз азыр карап кете беребиз. Буюрса паспортду бериш керек там. Билеттиби? Билетин дагы алайын, а? Мынакей, азыр билетти берип өтүп кетебиз. Азыр бул жерден буюрса. Жигиттерге берели. Алдыдан чыгасыз. Аха, макул. Мынакей, азыр самолетко. Канчанчы катарда отурасыздар? Иншалла. Каерде экен давно бизге? Дальше. Дальше. Кая турасыңар? Ушул жерде. Камера. Бияк бет. Таппай. No.